Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, Манас районунун тургундары, кандайсыздар, туугандар? Бул жер Талас областы, Манас району, Покровканын центри, туугандар, мынакей. Анан, туугандар, баардыгы эле жана профессиональный парикмахер Джони менен Чубак инибизди көптөр издеп калыптыр. Мурда ушул жакта отурчу эле, ылдый жакта. Азыркы учурда мына Назар аке ушу магазин салды эле, мына, эки этажный. Ушунун үстүндө отурушат ушул экөө. Азыр көрсөтүп беребиз. Мына бул жакта дагы издеп келиптир. Баягы парикмахерлер каерде деп. Көрсөтүп берейин сага да. Ушу экинчи этажга чыга бер, ушул жактан көтөрүлөсүң. Ушул жактан көтөрүлүп чыгып, анан ушул эшиктен киресиңер, анан түп түз мына до конца барсаңар, чач тараш деп турат. Бул киргенден кийин бул сол жак бетиңерде. Мына биякта, жигит, бияка кир. Мына Джони чач тараш деп жазып койгон. Мына сиздер издеген жигиттер ушул жакта. Профессиональный жигиттер. Ассалому алейкум, кандайсыңар? Ассалому алейкум. Кандай, Турар аке? Жакшы, жакшы. Турар аке, кандайсың, Султан, кандай? Жакшы. Жана Турар акенин көрөрмандары. Кудайга шүгүр. Элди издетпей мындай кабарлап койбойсуңарбы? Ушул жактабыз деп. Билесиздер, биз ылдыйда иштечүк, ремонт болгонго чейин. Анан азыр көпчүлүк эле клиенттер чалып атат, сурап атат, каякта алып атсыңар, эмне кылып атсыңар депчи. Именно биздин го Покровканын ичи билип калды. Сырттан келгендер бар, ошолор сурап атат. Сыртка жазып койгон. Жазган эми баягы азыр пока чоң деле реклама кыла элекпиз да. Жаздан бери канал болуптун аркы өккө. Азыр буюрса кышкысын келип, бир 2 ай иштейбиз буюрса. Биз жакта Чубак аке, анан Арген деген үкө бар. Жанында бир эки адам бар, буюрса иштей турган, Кудай кааласа. Ошо келип туруңуздар, алдырып туруңуздар. А то ошо көбү билбей. Могу чач салайм. Астында көрөрмандарыбыз да көп, ошо көбүнчө сурайт. Каякта болуп атат, эмне кылып атат депчи. Көчүп кеттиңерби, иштебей калдыңарбы деп. Ошол. Ичи сонун экен, сонун жасалыптыр, жылуу. Азыр жылуу, азыр эми таза. Компактный. Чубак акеден да бир Жайында айнекти ачып койсоңор. Жакшы, анда ишиңерге ийгилик анда. Буюрса жакшы жерге орношсуңар да. Ылдый. Ушул экинчи этажга чыгып, ушул акыркы эшикке кирсе эле силер табат экен, э? Как раз сыртында жазылып тур го дейм. Сыртында көрдүк аны. Буюрса. Келип буюрса алдырып туруңуздар. Ушул жака келгиле анда. Бизден алыстабаңыздар. Жаңы эле бир жигит мына издеп келиптир, как раз көрсөтүп келдим да мен. Мына. Буюрса. Как раз Талас областынан сорго таап келдим. Өзүм Бакаевден келдим. Жакшы, жакшы. Каяка коюп коеюн, а?